50гө чыкканды күтүп жүрөбүз же болбосо Рамазанды күтүп жүрөбүз же болбосо пайгамбар жашты күтүп жүрөбүз. Эмне, пайгамбар алейхисалам пайгамбар жашка чейин башка иштер менен алек болдубу? Базарда иштеген дагы бир эле нерсени кылат: алып келет Дордойдон, кайра сатат, кайра алып келет, кайра сатат, кайра алып келет, кайра сатат. Мен тигиндей, мен инженермин, мен башкамын, анан мынамын. Жок, эң биринчи сиз менен биздин кыла турган ишибиз бул кулчулук. Бир тууган базардан үйгө, үйдөн базарга, жумушка, офиске, кайра үйгө кылып атырып, Аллага жетпейсиз. Бир дагы акын китеп жазып баштаганда өзүнү мактай албайт. 2 жашар бала колуна самынды берип койсоңуз, самынды дагы жей берет алчы. Биз ушунчалык алсызбыз, бир туугандар. Пайгамбар алейхисалату вассаламдын жашоосунда эң улуу сапарлардын бири болгон ошол сапарды айтабыз бүгүн, иншалла, жумабызда. Ал сапар ушундай сапар, мындай сапар буга чейин болуп көргөн эмес, мындан кийин да болбойт, эч ким кыла албайт ушундай сапарды. Эки сүйүшкөн зат бири бири менен жолугушуу болгон. Пайгамбар алейхисалату вассаламды Аллах Таала түнкү сапар кылып Миаражга алып кеткен. Ошол сапар, бир тууган, мындай сапар болгон эмес да буга чейин, өтө улуу сапар эле. Ошол сапарды Аллах Таала Курани Каримде баяндап, бир сүрө түшүргөн. Сүрөнүн башында пайгамбар алейхисаламды Аллах Таала кандайча биринчи асман, экинчи асман, харамда, Меккеден кайсыл жака алып барган, ошону баяндап жатып, ар бир адам дагы Аллахка кандай кылса жетет, Алланын ырайымына канткенде жетет, Алланын кечиримине канткенде жетет, Алланын эң жакын пендеси кандай болсо, ошондой болуп калат, ошол туурасында айтып, Исраны баяндап жатып, Миаражды баяндап жатып, Аллах Таала ошо менен биргеликте ар бир пенде дагы Аллага жакындап калыштын жолун айткан. Субханаллази асра биабдихи лейлан минал масжидил харам илал масжидил акса. Бардык айыптардан таза болгон Аллах Таала өз пендесини түндө саякат кылдырып, Харам мечитинен Аксо мечитине алып барды дейт. Төрт нерсе бар, бир тууган, ушул жерде түшүнө турган, сиз менен биздин жашообузга керек. Ошол төрт нерсени Аллах Таала пайгамбар алейхисаламды эң улуу сапарга алып чыкканда ушул төрт нерсени айткан. Ошол төрт нерсени сиз да кыла турган болсоңуз, Алланын эң жакын пенделерине кошуласыз. Алла менен болгон таалук байланышыңыз дагы жакындайт. Сүрөнүн башыны караңыз эле, Субханаллази деп баштаганда, Субханаллази, бардык айыптардан таза болгон Аллах деп, Алла өзүнү Субханаллази, бардык айыптардан таза. Демек, сиз менен биз дагы Аллага жакындык болуш үчүн, такарруб иlallah болуу үчүн Алланын субхан, айыптардан таза, бардык жактан, жаратууда, ырыскы берүүдө, тарбиялоодо, жашатууда, өлтүрүүдө, алып барып кайра эсеп кысап алууда, ар бирисинде Аллах Таала айыптан таза зат. Субхан деп айтты өзүнү. Бир Алла мактоого татыктуу. Демек, сиз менен биз Аллага жакындагыбыз келеби, жакын болгубуз келеби? Анда турганда, отурганда, жатканда, турганда, ар бир учурда Алланын улуулугун, Алланын тазалыгын, Алланын пакизалыгын бүткүл ааламга баян кылышыбыз керек, айтышыбыз керек, түшүндүрүшүбүз керек. Ошондо жүрөгүбүз түшүнөт Алланын таза экендигин. Алланын китеби ушундай бир китеп бизге үйрөткөн, бир туугандар. Караңыз эле, Алла өзүнүн китебини баштаганда Алхамдулиллахи роббил аламин деп баштаганда, баардык мактоолор Аллахка болсун депчи, баардык мактоолор Аллага болсун деп китептин башында эле Алла өзүнү мактап баштаган. Башка бир да жазуучу, бир дагы акын китеп жазып баштаганда өзүнү мактай албайт. Мен ушундай кыйынмын, монтип жазып коем, анан мындай деп айта албайт. Эптеп жазганда, кечиресиздер, калемдерде ката кетип калышы мүмкүн, менин калемимдин кемчилигини кечиресиздер, жабып коесуздар деп кечирим сурап алып, үзүрүнү баяндап алып, анан кемчилик кеткен болсо, көз жумуп коесуздар деп, ушундай бир нерселерди айтып алып, анан баяндап, өзүнүн китебин жазып кийлигишет. Алла ушундай баштады, бир тууган: Алхамдулиллахи роббил аламин. Мен бүткүл мактоолордун, бүткүл ааламдардын Роббиси болгон Аллахка болсун баардык мактоолор деп, Аллах табарака ва таала өзүнө мактоолорду айтып алып, анан кийин баштады. Анан караңыз эле, дагы бир нерсе: китеп жазганда жазуучулар эмне кылат? Китебинин анча мынча кеткен айыптарыны, үзүрүнү айтып, эгер бир катачылык болсо, кемчилик болгон болсо, көз жумасыздар десе, Аллах Таала ушул китепти, Курани Каримдин башында эле эмне деп койду? Китаб ла райба фи. Менин китебимде эмне айтылган болсо, эми ачып окуп баштадың, ичинде окуй турган келген аяттардын ар биринде эч бир шек күмөн жок, чыныгы китеп бул деди. Өзүнүн китебини тастыктап койду башында эле. Биздин китептерде кемчилик болот, Алланын китебинде кемчилиги жок. Алла ушинтип айткан, бир тууган. Демек, биз Аллага жетүү үчүн ушул нерсени кылышыбыз керек. Субханаллази асра биабдихи. Алланын улуулугуну көп айталы, Алланын тазалыгын көп айталы. Адамдын жаралуусун караңыз, жан жаныбарлардын жаралуусун караңыз. Бизди Аллах Таала ушул адам көбүрөөк таанысын Аллахты деп, алсызыраак кылып жараткан. Ошол алсыздыгыбызды билели, бир тууган. Неге мен башында мына сөздөрдү айттым? Адамдын алсыздыгы ушунча көп, 12 жыл күтүлөт да, 12 жыл Аллах Таала күтөт. Ушунчалык биз алсызбыз. Башка бир дагы жаныбар мынча көп жүрбөйт. Туулганда койдун баласы, козу, эчкинин баласы же уйдун баласы туулганда эле бир жолу жакшылап эмизип, үстүнү кургактап койгон болсоң болду, эмип алып басып кете берет. Адам баласы бир жылга чейин өзүн эптей албайт, 2 жыл, 3 жыл, 4 жылга чейин, 5, 7ге чейин өзүн эптей албайт. 7де басып калган болсо дагы мейли, анча мынча нерсеге акылы жетпейт, өзү эмнени жеш керекти дагы билбейт. 3 жашар бала, 2 жашар бала колуна самынды берип койсоңуз, самынды дагы жей берет алчы. Биз ушунчалык алсызбыз, бир туугандар. Анан 12 жыл Алла сабыр кылып күтөт. Мына пенде мына мага келет, мына келет, мына келет деп күтсө, 12ге келгенде кекирейип калган болсок, Алла нааразы болот. 80ге келгенде дагы ийилип бербесең, ийилип калгансың, дене ийилген, бирок Алланын астында ийилбей турган болсо, бул өкүнүч. Алла кайгырат. Өтө сезимтал зат Аллах Таала, сезип турат, билип турат, бир туугандар. Биз адамдын сыртынан карап, анча мынча нерсени байкабай калышыбыз мүмкүн. Кыжалат болгондой сезилди эле, көрсө мындай болгон турбайбы деп, кийин билип аласыз кыжалат болгонун, анан байкайсыз. Дароо ошол учурда байкабайбыз. Аллах Таала аны дароо эле билет, кимдин эмне болуп атканын, кайсы нерсеге кыжалат болорун дагы билген зат. Ушунчалык сабыр менен сиз менен бизди күтөт, ушунчалык сабыр менен. Ошон үчүн отурсак, турсак, ар бир учурда Алланы улуктоону биз өзүбүзгө бекем кармайлы. Кийинки Пайгамбар алейхисалату вассаламды Аллах Таала ошол улуу сапарга алып бараткан сүрөнү баяндап жатып, экинчи нерсени айткан: Субханаллази асра биабдихи. Экинчи нерсе. Өз кулуну деп айтты. Абд, өз кулуну. Бул жерде Аллах табарака ва таала айтпады пайгамбарыны, Мухаммадты, расулду, элчини, набини деп айтпады. Балким айтып атат: абд, өз кулумду алып кеттим деп, өз кулумду. Демек, бир тууган, жер бетинде сиз менен биз кул болуп жашай турган болсок, жетебиз. Ошондо жер бетинде биздин жашообуз кулча өтүш керек. Баардыгыбыз ак кара дебей, кызыл жашыл дебей, баардыгыбыз бирдей кулчулук кылабыз. Алланын астында баардык бай, кедей, баардыгы бирдей. Намазда Алла бөлгөн эмес: байлар мындай кыласыңар, кедейлер мындай кыласыңар депчи, узундар мындай ибадат кыласыңар, кыскалар мындай кыласыңар деп бөлгөн эмес. Баардыгыбыздын намазыбыз бирдей. Эркек, аял дагы бөлүнгөн эмес: намазыңарды ушундай окуйсуңар, саждаңар ушундай, рүкүңөр момундай деп. Улут улутка дагы бөлбөй, баардыгыбызды бирдей кылган. Эмнеге? Бирөө бир аз бай болуп калган болсо же бир аз түсү сулуу болуп калган болсо, аны менен кекирейип, мен өзгөчөмүн дебеш керек. Неге? Алланын астында баары бир. Аллага жеткизе турган нерсе ушул: адам өзүнүн кул экендигин моюндап, өзүнүн кул экендигин тан алып, Алланын астында: «Я Алла, мен сенин дагы бир алсыз пенделериңден бирөөсүмүн», – деп алып жүрүүсү. Ушул адамды ошол сыфаты Аллага жеткизет. Бир тууган, ошол сыфатыбыз сиз менен бизди Алла менен байланыштырып коет. Пайгамбарлардын эң жакшы, Аллага жаккан сыфаты ушул кайсы десе, убудият сыфаты көп аларда, кулчулук сыфаты көп, итаат кылуу сыфаты көп. Ошондуктан аларды Аллах табарака ва таала пайгамбарчылыкка тандаган. Сиз менен биз дагы дүйнөдө жашоо турмушта кылган ишибизди ар биринде эсибизден чыгарып койбосок: «Я Алла, мен кандай кесипте, кандай иште болбоюн, биринчи менин жүрөгүмдө турган нерсе – сенин кулуңмун». Биздин баардыгыбыздын жүрөгүбүздө ушул нерсе болуш керек. Бир тууган, эң биринчи турган орун – биз кулчулугубузду жер бетинде толук кылышыбыз керек. Кулчулук, Алланын сиз менен биздин мойнубузга жүктөгөн өкүмдөрү, мына ошол толук болгон болсо, кулчулук, ошол менен жетебиз. Мен мындаймын, мен тигиндей, мен инженермин, мен башкамын, ана мынамын. Жок, эң биринчи сиз менен биздин кыла турган ишибиз – бул кулчулук. Кийинки айыптардан таза болгон зат өзүнүн кулуну дедиби? Өзүнүн кулуну. Пайгамбар алейхисалам да айтып атат: асра би абдихи лайлан, түнү деп айткан. Пайгамбарыбызды Аллах таала ошол Исра кечесинде саякат кылып алып кеткенде, түнү саякат кылдырып алып кеткен да, түндөсү алып кеткен. Буга чейин айтар элек, урматтуу бир туугандар, намазыбызга бекем бололу, беш маал намазга бекем бололу, жумага келип туралы депчи. Бүгүн айтайын деген сөз ушул: беш маал намаз эле эмес, тахажуд намазга да бекем болушубуз керек. Пайгамбар алейхисалату вассаламды түндө алып кеттим дегендиги, пенде Аллага жетүү үчүн түнүнү да бекем кармаш керек да. Эмне, күндүз алып кетсе болбой эле? Аллах таала күндүз эле саякат кылып, күндүз жакшы көрөт наркы берки жактарды дагы, кайсы жер кандай экенин. Саякат күндүз жакшы болот. Күндүз төө ашууда баратсаңыз, жайлоолорду, наркы беркини жакшы көрөсүз. Пайгамбар алейхисаламды түндө алып кеткен бул саякат, бир тууган, эптеп эле бир нерсени көрсөтүп келиш эмес, Аллага жакындатуу сапары эле. Ошол Аллага жакындатуу сапары бул түндө жакшы болот. Сиз менен биз дагы түндө кылышыбыз керек да. Караңыз, өтө узун сапар болгон, сапардын өзү убактысы кыска, бирок көлөмү өтө узун сапар болгон, убактысы өтө кыска. Пайгамбар алейхисалам айтат да: мен үйүмдөн, төшөгүмдөн туруп барып, бейишти, тозокту бир канча жолу, намаз 50 жолу берилген, андан кийин түшүп, кайра азайтып, кайра түшүп, кайра азайтып отуруп, бешке. Анан бейиштин чоңдугу, тозоктун чоңдугу, ошонун баардыгын кыдырып келип төшөгүмө жатсам, төшөктө дененин жылуулугу кете элек экен деген. Ошончолук узун сапарда кыска мөөнөттө кылынган. Мунун эмне үчүн мындай кыска кылынган десе, сиз менен биз үчүн жок дегенде ошончолук убакыт төшөгүңүздүн жылуулугу, төшөктө дененин жылуулугу кете элек канча убакыт болот, ошончо убакыт болсо да тахажжудка убакыт бөлөлү, бир тууган. Беш маал намаз, аны кааласаңыз, каалабасаңыз окуш керек. Аны окубай турган болсоңуз, Алланын астында жемеге дуушар болобуз. Эмне үчүн окуган жоксуң, эмнеге окуган жоксуң депчи. Ал эми түнкү ибадат адамды Аллага жеткизет, Алла менен жакындык пайда кыла турган нерсе бул түнкү ибадат. Төртүнчүсү эмне? Минал масжидил харам илал масжидил акса. Харам мечитинен Аксо мечитке деген. Харам мечиттен Аксо мечитке. Алла кадыр зат эле Пайгамбар алейхисалату вассаламды үйүнөн тургузуп эле, Жабрайыл алейхисалам келип: «Тур, Мухаммад, кеттик», — деп алып кетсе болот эле. «Тургунун, кеттик», алып кетип калса болот эле. Же харамга алып барып, харам мечитине эле алып кетсе болот эле. Харам мечитине эле алып барып койбостон, андан Аксо мечитине алып барды. Харамдан Аксого алып барып, андан ары биринчи асман, экинчи асман, үчүнчү асман, ар бир асмандардын дарбазасынан өтүп, кийин Сидратул Мунтаха, бейиш, тозок, ошончо улуу сапарларды көрүп келди. Эмнеге мечиттен мечитке, бир тууган? Базардан үйгө, үйдөн базарга, жумушка, офиске, кайра үйгө кылып атырып Аллага жетпейсиз. Аллага жетүү үчүн мечиттен мечитке, мечиттен мечитке көчүп атып, анан Аллага жетесиз. Мечиттен мечитке кайра кайра көчүп атып, ушундай бир көчөлү. Даватчыларыбыз көчөт го, бир мечитте 3 күн болот, андан кийинки мечитке көчөт, андан кийин ал мечитте 3 күн болуп, эми сиңишип, жакшы да болуп калганда, аксакалдар менен таанышып, ошол мечиттин мутавалиси менен, имамы менен жакшынакай болгондон кийин, 3 күндөн кийин көчтү, анан Аллага жетет да. Бейишке барып алыш жеңил эле дейсизби? Алланын мухаббатына жетип алыш мындай жеп жеңил эле жетип алам дейсизби? Жок, бир тууган, Аллага, Алланын мухаббатына жетиш бул оңой эмес. Ал үчүн көп көп иш болуш керек. Иш, Алла менен иш кылышыбыз керек. Пайгамбарлар кандай Алла менен соодалашкан? Аллах табарака таала өзү айтып атпайбы: «Алла сатып алган момундардан, алардын малын, жанын сатып алган». Эмнеге? Бейиш бериш үчүн. Жаныңызда акча сиздики эмес, жаныңыз сиздики эмес, акылыңыз сиздики эмес, ал Алланыкы. Аллага иштетиң баардыгыны. Жөндөмдүүлүктү Алла берген, кесипти берген Алла, жаштыкты берген Алла, күчтү берген Алла. Аллага бериңиз аны, кыянат кылып койбоңуз. Мен аны ордуна бейиш берем деп Алла берип жатат. Ушул жөндөмдүүлүктү бергендин баардыгы Алланыкы. Мына жашоо, сиз менен биздин көзүбүздө көрүп турган, кылып аткан ишим, бизнесим, соода сатыгым, айыл чарбам, эгин тегинин, дыйканчылыгым деп коебуз го. Аны Алла айткан: оюн булар депчи, оюн. Иннамал хаяту дунья лаибун. Мына дүйнө жашоосу оюн деген. Кандай оюн, билесизби? Болгондо дагы арабтарда оюнду чоң адамдардын оюну башка сөз менен айтат, кичинекей жаш балдардын оюну башка сөзү менен айтат да. Кичинекей жаш баланын оюну кандай, ошону лаиб деп айтат. Жап жаш бала бар го, кумду алып туруп, эшиктин астына кум төгүп койсоңуз, ошол кумду алып бияка алып келип төгөт, анан кайра ошол эле кумду алып келип алып бул жака төгөт, ошол эле кумду дагы бул жака алып келип төгөт. Ичинен жыргап алган, мен ойноп жатам депчи, ушундай кубанып алган. Кумду алып чаң болгону менен иши жок, чаң жутуп атканы менен иши жок, ушундай жыргап алып келип бул жака төгөт, кайра бул жака төгөт. Эгер ошонун оюнуна тоскоолдук кылсаңыз, эмне болот, билесизби? Барып туруп: «Эй, чачпа кумду», — деп бир тебип чачып калган болсоңуз, ыйлайт, менин оюнумду буздуң деп. Адамдардын жашоосу дагы дал ушундай. Эрте жазда кампадан арпаңызды, будайыңызды алып барып туруп чачасыз пойлого, кайра күзүндө чогултуп алып келип кампага саласыз, кайра чачасыз, кайра чогултасыз, кайра чачасыз. Аны көргөн Алла айтып атат: силер оюн кылып атасыңар депчи. Ушундай болгон жокпу? Картошка сатканы дагы ушу, картошка эккени дагы ушул, ушуну алып барат, кайра алып келет. О, сабиз экен дагы, ушу апарып чачып салып туруп, кайра чогултат. Базарда иштеген дагы бир эле нерсени кылат. Алып келет Дордойдон, кайра сатат, кайра алып келет, кайра сатат, кайра алып келет, кайра сатат. Бир нерсени эле кылып атканда карап алып туруп, ойнойсуңар деди да. Оюн кылып. Ойлобоңуз, мына ушул нерсени кылып атып мен сыйлыкка жетип атам, бир жакшы даражам көтөрүлүп атат деп. Жок, бул оюн. Оюн менен убактыңыз өткөн болсо, өкүнөсүз эртең. Чыныгы иш бар, бир тууган. Адамдардын артынан, бул адамдар оңолуп калуусу үчүн адамдардын артынан чуркаганды мына ошону иш деп айтылат, бир тууган. Адам оңолуусу үчүн, адамдардын бир жакшы акка басып калуу үчүн, хакка басып калуу үчүн берген жөндөмдүүлүгүңүз, күчүңүз мына ошол Алланын астында эң чоң сыйлык, бир тууган. Караңыз, пайгамбар алейхисалату вассалам Аллага бүткүн нерсесин ушул Исра кечесинде арнаган эле. Баардык нерсесин, бир да нерсени аябады. Жолугуу болгон Алла менен. Пайгамбар алейхисалам ушундай Аллага жолукканда биринчи оозунан атырылып, ичинен чыккан сөздөр ушул болгон: аттахияту лиллахи вассалавату ваттайибат. Я Алла, менин малым менен, жаным менен кылган ибадаттарым бүгүндөн кийин сеники деди баардыгы. Мен өзүмдүкү эмес, мындан кийин сеники деди. Сиз менен биз дагы бере албай атабыз Аллагачы. Менин малым, жаным, ибадатым, мал менен кылган, жан менен кылган ибадатым сеники деди эле, Аллах тараптан бир нерсе келди. Кайсы нерсе? Ассаламу алейка я аюхан наби. Э, менин улуу урматтуу пайгамбарым, сага мындан кийин саламатчылык болот деди. Меккеликтер сага тийише албайт эми, курайиштер сага каныңа да тийбейт, жаныңа да тие албайт. Саламатчылык ошол күнү келди да. Аллах тараптан келди саламатчылык, бир тууган. Ассаламу алейка я аюхан наби. Мага мен тараптан сага бүгүндөн кийин саламатчылык, саламатчылыкта болосуң сен деди. Мына саламатчылык. Алладан салам келгенде ал саламатчылыкты эч ким бузуп кире албайт. Аны эч ким токтото албайт ал саламатчылыкты. Аманчылык, тынччылык Аллах тараптан келди. Эки заттын ушинтип айткан сөзүнү уккан Жабрайыл алейхисалам айтып атат: Ашхаду ан ла илаха иллаллах. Мен күбөлүккө өтөм, экөөң келишим кылдыңар деди. Мухаммад алейхисалам, сен малың менен, жаның менен кылган ибадатыңды бардыгын Алла үчүн бердиң эле, Алла дагы сага келишим кылып саламатчылык берем деди. Мен күбөмүн деди. Ашхаду ан ла илаха иллаллах. Мен күбөлүк болом, я Алла, сен жападан жалгыз затсың. Сенден башка сыйынууга татыктуу зат жок. Сен азыр убада бердиң, эми убадаңа каршы чыкпайсың. Ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Жана Мухаммад алейхисалам, сизге дагы мен күбөлүк берем. Сиз акыркы пайгамбар, Алланын элчиси сизсиз. Мына келишим болду, бир тууган. Келишим болуш үчүн эки тараптан келишим болуш керек да. Бүгүн жаныңыз чыкканга чейин же күн бул жактан чыгып калганга чейин Алла сиз менен бизден келишим түзгөн, сиз менен биз менен келишим түзгөнгө даяр. Бергин, мен дагы берем депчи. Бергин. Биз пенсияга чыкканды күтүп жүрөбүз. 50гө чыкканды күтүп жүрөбүз. Же болбосо Рамазанды күтүп жүрөбүз. Же болбосо пайгамбар жашты күтүп жүрөбүз. Не, пайгамбар алейхисалам пайгамбар жашка чейин башка иштер менен алек болдубу? 63 жашка чейин башка иш менен алек болдубу? Жок. Күтпөйлү, бир тууган. Кечиктирүүнүн эч бир кажети жок. Кечиктирүүнүн эч бир зарылчылыгы жок. Бүгүн бериңиз, бүгүн сизге да Алланын убадасы келет. Күтүп турат. Дайыма күтүп турат. Сабыр менен күтүп турат. Өтө сабырдуу. Биз ал бир нерсебиз болбой калса, дароо талкалап жок кылганга даярбыз да, болбойт бул. Бул ишиңди токтот. Бир ай кылып көрөт, 2 ай кылып көрөт, результат болсо, дароо аны нары бери кылып жүгөрөбүз да. Алла сиз менен бизге эчтеке берген жок го. Биедихил хайр. Алланын колунда жакшылык ва шар, жамандык да Алланын колунда. Кыла алат баардык нерсени. Асман Алланын өкүмү менен турат. Түш мына айылга деп туруп чаптырып койсо болот асман менен. Жер менен оңторуп салса болот. Жок, күтүп турат. Менин пендем келет бир күн депчи. Дагы эле күтүп турат. Ушунчалык сабырдуу зат. Ошого, бир туугандар, ниет кылалы. Бул айтылган нерсе ушул жерде калып, кылыш керек экен, кылыш керек экен да деп мечиттен чыккандан кийин. Кайра өзүбүздүн баягы оюнубузга кирип кетпейли, кумубузга, башка нерсебизге. Анысын дагы аз аздан, бирок негизги ишим деп биз пайгамбарчылык ишти кармайлы, бир тууган. Аллах Таала баарыбызга амал кылганга тофук берсин.